Ал быйыл элибиз боюнча эриктелген 100 жаңа эсимдин катарында атыраулык параспортчу Ержан Сәлимгериев де бар. Ол сууда жүзүүдөн Казакстан чемпиону, Алем кубугунун 4 дүркүн ээгери, 2 дүркүн Азия пара оюндарынын жеңимпазы. 9 жасар оюн баласы ойноп жүрүп, абайсызда 3000 вольттук электр тогуна согулган, сонун салдарынан бир кол, бир аягы кесилди. Алайда кайсар бозбала басына түшкөн кыйындыктарга моюнбай спортко бет бурат. Бүгүндө ол пара оюнчулар арасында алем тааныган саңлак спортчу. 2016 жылы Ержан түрлү кашыктыкта жүзүүдө Казакстан рекордун 3 мерте жаңартты. Атыраулык жигиттин эндиги максаты олимпиада оюндарында топ жаруу. Азыр ал АКШ'та өтөтүн алем кубугун сарапка салатын сайыска дайындык үстүндө. Жан жактан бери колдоо көрүшүп жатканда мен неге атка карай шигинүм керекпин? Кечинче сол кишилердин сөздөрү мага күч жигер берет. Осы элибиздин аброюн асыктап жүргөнүнө өтө катты кубанычтымын. Мен жигиттерге да айтарым, элибиздин эңсестик болушун бәрибиз де өзүбүздүн колубуздан келгенче күч жигерибизди аянбай, осылай эмгектенүүбүз керекпиз. Тек гана алга карай умтулуу керек.